Сузак районунун Кызылтуу айыл өкмөтүнө караган Кызыл Сеңир айылында 40 орундуу бардык шарты менен күндүзгө стационар ачылды. Стационарды ишке киргизген жеке ишкер Муктар Зулпакаровдун айтымында дарылоочу жайды ачуу сунушу ата-энесинен жана тургундардан түшкөн. Менин атам Зулпакар Рахматбек ажы 30 жыл Кызыл Сеңир айылын башкарган. Азыр үйдө апам менен бирге изоляцияда жатат. Ошол атам чакырып, элдин көйгөйү оору болуп атат. Ден соолугун караш керек, уруубузду жоготуп койбойлук деп жалат болуп, мени давай ушуну уюштур. Биринчи себеби, экинчи себеби ушу элден айыл башы, айыл өкмөткө ушундай талап түшкөн экен. Бизге ушуну уюштуруп бергиле, больницаларда орун жок болуп атат деп. Ошо эки себептен чакырып, биздин үй бүлө топтолуп, каражатты бөлдү дагы. Эртең мененки саат 8:00-ден кечки 8:00-ге чейин иштеген стационарга эки тез жардам унаасы да каралды. Бири күндүзү оор абалдагы бейтаптарга кызмат кылса, экинчиси түнү бою мобилдик топ менен оорулууларды тейлемекчи. 10 дежурный машина бул жерди камсыздап турат. Эки тез жардам машинасын дагы уюштурдук. Бирөөсү күндүзү оор келгендерди больницаларга алып барса, экинчиси ичи оснащенный бир кычкылтек концентраты менен кечки мобилдик дарыгерлер тобу түзүлдү. Жергиликтүү бийлик 40 орундуу стационарды медицина кызматкерлери менен камсыздап берген. Ишкер тарабынан 1 миллионго жакын каражат сарпталган бул стационарда бейтаптар үчүн бардык шарты каралган, дейт андагы дарыгер. Бул жерде бардык шарттар бар экен. Бардык койкалар бар экен, бүт аппаратура, тонометр, пульс оксиметр, градусник, бүт антисептиктер бар, бүт аппаратуралар, небулайзер аппараты, кислородный концентраттар бар. Мен ойлойм, ушу бар, бул жердеги бүт шарт бар деп ойлойм да. Буга чейин аталган айыл аймакта күндүзгү стационары жок болуп, тургундар алыскы аймактык ооруканаларга барып жатышкан. Жаңы ишке кирген бул стационардын ачылганына тургундар да ыраазы. Мынакей буну мурун кийин алыстыктарга барчу керек, азыр эми мына өзүбүздүн айылда болуп жакын болуп, мына өзүбүзгө жакшы болду, элге жакшы болду. Кайсыл жерге барчусуңарбы? Мурун шаарга барчу керек, Сузактарга барчу керек. Белгилей кетсек, буга чейин Сузак районунда пандемия менен күрөшүүдө бейтаптарга орун маселеси курч болуп жаткан. Ал эми облус аймагында 139 күндүзгү стационар ачылып, учурда 2265 керебеттик орундар даярдалган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.